Урматтуу төрагалык кылуучу, бир гана сураныч, мына ушул болчу да, сизден бир гана сураныч. Кумтөр боюнча мына бүгүн коалиция карап атат. Кумтөр боюнча өкмөттүк комиссияныкын. Өткөндө мен официалдуу түрдө кат жазганмын. Парламентте караганда сөзсүз түрдө мени чакыргыла. Себеби ачыла элек фактылар бар, коррупциялык элементтер деп. Ошолордун баардыгын ачып беришибиз керек. Бул жеке Жапаровдун гана маселеси эмес Кумтөр, сиздики дагы. Ошон үчүн парламент кайрылып калса, мени бир 2 саатка, 3 саатка ошо СИЗОдон алып барып отургузуп, катыштырганга токтом чыгарып бериңиз деп мен сизден өтүнөйүн деп атам. Бешинчи микрофон, Курантай Абдиевич. Ата Журт Абдиев, урматтуу депутаттар, урматтуу төрага, бүгүн күн тартибинде Кумтөр маселеси коюлуптур. Баардык депутаттарга таратылып берилди эле Садыр Жапаровдун кайрылуусу. Ал азаматыбыз депутаттык мандатынан ажырай элек. Өтүнүч менен кайрылган, Кумтөр маселеси каралганда менин катышуумду камсыз кылып берсеңиздер деп. Ушуну добушка коюп чечишибиз керек. Садыр Жапаровду дагы алып келип катыштырып, ал дагы бир өзүнүн оюн айтсын. Неме, мамлекеттик комиссия отчет берип атканда ушуну чечип беришиңизди суранат элем, урматтуу төрага. Рахмат. Асылбек Шарипович, азыр Курмантай Абдиевич туура айтты. Садыр Жапаров Жогорку Кеңештин комиссиясынын төрагасы, депутат, аны эч ким анын иммунитетинен алган жок. Ошон үчүн аны дагы обеспечить этсеңер, Садыр Жапаровдун келишин. Мына чындыкты айтам деп Садыр Жапаров түрмөдө отурат. Жалгыз депутат аягына чыгып, ушуну эч бир соодалашка барбай, бир тыйын албай эч ким менен, мына ошондой болуп туруп, азыр мына көрүп атасыңар, мыйзамсыз түрмөдө отурат. Урматтуу депутаттар, Улукбек Тойчубаевич, карайбыз бул маселени, чыкпаңыздар, эл күтүп атат, карайбыз. Курантай Абдиевич, сиз көтөргөн маселе боюнча фракциянын каты келген, мен сотко жөнөткөнмүн. Азыр кабары боюнча аппарат иштеп атат. Сотко жибергенмин, мыйзам боюнча сот чечет экен, Верховный дагы эмес, Первомайский суд. Үчүнчү микрофон, анан төрт. Урматтуу депутаттар, өткөндө биз депутаттык комиссиянын жыйынтыгын караганда ишенбегендей кылып туруп мамлекеттик комиссия түздүк да. Эми азыр ошонун канчалыгы чын экен, чын эмес экенин угушубуз керек. Бул биринчиден. Экинчиден, Асылбек Шарипович, сизге мына биз 2 ай мурда фракциянын атынан атайын сураныч кат жибергенбиз, фракциянын чечимини, Садыр Жапаровду камсыз кылып бериңиздер деп. Сиз азыр айттыңыз, тиги сот чечет деп. Сот билеби бүгүнкү күндө именно каралып аткан? Себеби сот ал алып келип туруп бир айга бу жерге жашатып кое албайт да. Именно 20-сы күнү саат 9:30да каралып атканын билеби? Эгерде биле турган болсо, эмне иш чара, баягы кагазыңыздардын бир копиясын берип коесуздарбы? Кеттиби, кетпедиби же жөн эле биз сотко шылтап эле? Азыр беребиз. Сураныч сизден, ушуну камсыз кылып берсеңиз, ушул кишинин бияка Азыр катышуусу. беребиз кагазды сиздерге, макулбу? Урматтуу Асылбек Шарипович, жаңы мен кайрылуума мага аппараттан алып келип берди. Бул жерде Первомайский районунун судьясы, судья Субанкуловдун Абдылдаевка берген жообун алып келип берди да. Бул жерде айтып атат, айыпкер соттон качып кетет же болбосо ушул соттук процессти акыйкат жүрүшүнө залакасы тиет, ошон үчүн мен сизге отказ берип атам деген мааниде келди да. Мындай жооп келишине бизде күмөнүбүз жок эле, себеби ата журттун айтканын соттор жасабайт. Ошого эгерде чындыгында өткөндө сотто дагы бул киши айтты да, мени камсыз кылып бериңиз ошол парламентте ушул маселе каралып атканда, себеби комиссияда айтылбаган, комиссиянын корутундусунда жазылбаган айта турган сөздөрүм бар, именно ушул коррупциялык схемалар боюнча, башкалар боюнча. Биз ал боюнча билбейбиз, бизге дагы кызыктуу болуп атат, жалпы элге да кызыктуу болсо керек, ошол киши эмне айтат деп, ушул справкаларга жазылбаган дагы эмне айта алат деп. Ошого суранат элем, бир добушка салып туруп, Жогорку Кеңештин атынан, Жогорку Кеңештин кепилдиги менен ушул жерге бир жарым күнгө алып келип обеспечить этип береличи. Себеби ата журттун обращениясын соттор жасабайт. Жогорку Кеңештин немесин суранып, бир добушка салып коюңузчу, береличи, түштөн кийин келип катышып берсин, сурайынчы. Рахмат. Мен айттым эле, Курмантай Абдиевич болду, саат 11де сүйлөшөбүз бул жерде. Төртүнчү микрофон. Урматтуу Асылбек Шарипович, урматтуу депутаттар, урматтуу Ата Журт фракциясынын депутаттары, сиздерге сураныч кылып кетем. Маселени саясатташтырбай, мынакей мамлекеттик комиссиянын отчетун угуп атабыз. Элибиз күтүп аткан маселени жогорку профессионалдык деңгээлде, жогорку жоопкерчиликтин негизинде иш алып баралы. Анан бөйрөктөн шыйрак чыгарып, Садыр Жапаровду алып келе коюп, бир кандайдыр бир асмандан түшө турган, айта турган эч нерсе жок. Айта турган сөз, мен өзүмдүн сөзүмдө да айтам. 2009-жылы ушул коррупциялык, кылмышкерлик. Келишим түзүлүп атканда ошол эле Садыр Жапаров ошол коррупцияга каршы комиссияны башкарып турган. Ошон үчүн маселени саясатташтырбай, ишти акырына чыгаралы. Садыр Жапаров жөнүндө биз суранбашыбыз керек ал келсин деп. Ал келип бул жерде отуруш керек мыйзам ченеминде. Себеби ал Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты, ушул Кумтөр боюнча комиссиянын төрагасы. Аны кылмышкер деп бир дагы сот чече элек. Ошон үчүн, төрага, камсыз кылыңыз, Садыр Жапаров келип бул жерде жоопторду айтсын. Экинчиден, урматтуу Алымбеков, Садыр Жапаров, в отличие вас, ошол Ысык Көлдүн кулунумун деп болгон чындыкты айтып элге жеткирди. А сиз болсо ошо уулуу заттар ошол жерде эл ичип атканда унчукпай отурдуңуз. Мына ушул жерде айтыш керек, ким элге каршы, ким. Бул жерде эч кандай саясат жок. Саясатты азыркы, мен авторитеттүү айтып коеюн, саясатты мына азыркы комиссия жасап атат. Силер ойлобогула, урматтуу депутаттар, азыр Темир Сариев ошончолук красиво сүйлөп койсо, а ошондой экен деп. Жок, бул жерде аябай көп подводный течениялар бар. Азыр суроо жоопто, талкууда көп нерсе айтылат. Силер ойлобогула, булар денонсация менен ушул ишти элге жакшы көрүнүп, ушуну бүтүрүп, антип мынтип атабыз. Ничего подобного. Денонсация менен ким кылмышкер болду, ким ушул соглашенияга кол койду, ким кыянаттык кылды, ошолордун баарынын тең күнөөсүн жаап туруп, анан кийин кандайдыр бир башка жакка нукка бурган атат. Мен ушуну айтып коеюн, урматтуу депутаттар, бизди дагы колдонуп албасын бул комиссия. Силер бирөөбүз отурган жокпуз да. Алар тиги компаниянын Ян келип сүйлөшкөндө эмне деп сүйлөштү? Ал табышмактуу келип, табышмактуу кетти. Анын сүйлөшкөн сөзүн эч ким билбейт. Алар дайыма кур кол келбейт. Асылбек Шарипович, Мыктыбек Юсупович жок экен, фракциянын атынан мага берип турсаңыз, орун басары катары, лидердин орун басары. Мына мырза Алымбековго мен жооп берип коеюн. Балким, Садыр Жапаров ошо сиз айткан должностто отурганда болгон коррупциялык схема ким иштетпей койгон же башка бул маселени ким бөгөт койгон? Себеби сиз айтып атпайсызбы, кызматта иштеп аткан деп. Балким, ошону айтып. Сиз эмне эле буга неме кечентектеп атасыз, мынтип укпайбыз ал бул деп? Сиз уккуңуз келбесе, эл уккусу келип атат. Мындан башка мен мына Темир Аргенбаевичке ыраазычылык билдирем, Артыкбаевка ыраазычылык билдирем. Өтө жакшы справка. Чындыгында буга чейин кандай комиссия иштебесин, ошолорду жаап жашырыпка алып келген. Мына жакшы чыгып атат. Бирок ал киши айтып атат, өткөндө сотточу айтты да, мен ушул справкага түшпөй калган фактылар бар, ошону элге жеткирип коеюн деп суранычы менен кайрылып атат. Мен дагы билбейм эмне айтаарыны. Биз эч ким, ата журт билбейт. Ошондуктан эгерде сиз уккуңуз келбесе, эл уккусу келип атат. Дополнительно дагы эмне булардын эми ушул жагы эле достаточно, бирок мындан ашык да эмне бар экен, уккусу келип атат да. Ошондон сиз ата журтка асылбай эле койсоңуз, саясатка айландырган эч кимдин жери жок бул жерде. Бул биринчи. Экинчи жагдай, Садыр Жапаров тууралуу биз эч кандай саясатты алып чыгып аткан жерибиз жок. Анын өтүнүчү болгон, кайрылуусу, мен кагазга түшүрбөгөн бир топ маселелер айтыла турган калып калды эле, ошону жеткирейин мен дагы элге деп. Биз бул комиссияны фракциядан караганда эң жакшы баа берип колдогонбуз, дагы колдойбуз. Бирок тигини да угушубуз керек да. Иштин баардыгы ошол комиссиянын, парламенттик комиссиядан келип чыккан. Аны баардыгыбыз эле билебиз, бүт эл дагы билет аны. Ошол жагын да бир эске алып койсоңор да. Рахмат. Ушул күнгө чейин мына саясат менен ушу Кумтөр аралашып келип, мына Кыргызстандын тагдыры мына бүгүнкү күндө мына Темир мырза алып чыгып атат. Буга чейин Садыр Жапаров алып чыккан. Бул жерде чоң саясат бар. Мына эми ошону карап туруп, бөйрөктөн чыгарып, чыйрак чыгарбай деп мынакей депутатыбыз айтып атат. Бул туура эмес. Сиздин лидериңиз Өмүрбек Шеркешев мурунку депутаттык созывында да ушул Кумтөр боюнча кандай маселелер көтөрүп келген, Кумтөр элдики болсун деп келген. Сиз ошол ойго каршысызбы бүгүнкү күндө, урматтуу депутат Алымбеков? Эми, урматтуу төрага, Садыр Жапаров бизден да суранган, мына кат менен да кайрылганбыз. Эми добушка коюп эле, ошол депутатты да ушул жерге алып келип, өз оюн угуп койсок. Бунун арманы, ичиндеги күйүк арманы болуп атат бүгүнкү күндө. Ошодон качпай эле бир жарым сааттык бир сөзүн угуп койсок, буга биздин өкмөттүн өкүлдөрү да каршы эмес болуш керек. Сизден суранабыз, урматтуу төрага, ошону өзүңүздүн колуңузга алсаңыз. Чоң рахмат. Рахмат, Ата Журт Кочкорбаев. Мен дагы коллегаларды эле колдойм. Сиз түшүнүктүү болду деп атасыз. Түшүнүктүү болгон болсо, мындай кылалы, Асылбек Шарипович. Сиз өзүңүз инициатор катары, эми биздин коллегабыз ал кандай болгондо дагы. Маселе, Кумтөр деген маселе Садыр Жапаровдун демилгеси менен көтөрүлгөн. Мына ошол кишинин демилгеси менен ушул деңгээлге жетип атат. Мына ушул нерсени башкы бир эме катары алалы дагы, Садыр Жапаровду камсыз кылалы, Асылбек Шарипович. Рахмат. Эми бир Садыр Жапаров келип, ал баарыбыздын мнениябызды бузуп, өзгөртүп койбой. Өкмөттүк комиссия иштептир. Ушул жерде депутатский палата отурат. Эми ал киши келип туруп, эмне, өкмөттүн ошол текшерүүсүнү башка жака буруп коебу? Мына азыр бул жерде отурабыз. Өкмөттүк комиссия открытый соглашенияны алып келип, колуңуздарга таркатып берди. Кандай голосовать этесиздер, кандай чечим чыгарасыздар? Эмне, бирөө жарым биз каршы добуш беребизби ушул соглашениеге? Открытый келип атат өкмөт. Өзүңүздөрдүн оюңуздар кошуңуздар. Садыр Жапаров келгенден кийин эмне, өзгөрүп калабы биздин мнениябыз? Төртүнчү микрофон. Рахмат, СДПК Султанов. Урматтуу төрага, биз кайсы мыйзамдын, кайсы регламенттин негизинде бул маселени көтөрүп атабыз, мен түшүнбөй атам. Бул биринчи. Экинчи маселе, бул дүйнө жүзүндө, мисалы үчүн, бүгүнкү күндө мындай камакта отурган же болбосо мындай сурак берип жүргөн адам эч качан келип туруп, өзүм ишиме барып отурайын деген, бул мындай маселе болгон эмес, болбойт дагы, жок. Анан эми бул Кумтөр маселеси, бул бир эле Садыр Жапаров көтөргөн жок муну. Бул бир жолу мындай бир адамды мындай автор кылып койгон туура эмес болчу. Бул маселе 20 жылдан бери көтөрүлүп келаткан маселе. Ошону эми 20 жылдан бери көтөрүлүп келаткан маселени жаап жашырып, бүгүнкү күнгө чейин чыгарбай, эми мына саясатка турлап туруп, мына бүгүн ушул Кыргызстан бүгүн кыйналып жүргөн убакта ушуну чыгарган бул туура эмес. Мына өкмөттүк комиссия түзүлгөндө дагы кээ бир партиялар өзүнүн ошо комиссияга мүчөсүн берген эмес, бербей койгон. Бүгүнкү күндө мына ошол боюнча мына өкмөттүн комиссиясынын жыйынтыгы чыкты. Мына биздин кээ бир депутаттар мындай комиссиянын жыйынтыгын биз уга элек, мына чындап ушундай жакшы жыйынтык чыгыптыр деп туруп, мына өткөндө өзүңүздөр микрофондо уктуңуздар. Ошон үчүн, урматтуу төрага, регламент боюнча иш алып бара берсеңиз, сизден сураныч. Рахмат. Асылбек Шарипович, бул жерде сотко давление кылган эч ким жок. Биз суранайлы деп атабыз Жогорку Кеңештин атынан эле. Уккуңар келбесе, укпай эле койгула, бул жагы деле жетиштүү. Биз кандай маселени жыйынтыкка келебиз, ошол маселеде болуп атат. Азыр биз мына сөздөрдөн дайым болуп атат, кайра эле ушулар билген ишин кыла берсин дегендейге алып кетип атат да. Мына эмне үчүн Ата Журт ошол комиссияга өзүнүн кандидатураларын берген жок, мен ушуга түшүндүрмө берип коеюн. Себеби биз ошо биринчи депутаттык комиссиянын корутундусуна толугу менен макул болгонбуз. Мындан башка жыйынтыкта болушу мүмкүн эмес эле. Мына бүгүнкү күндө Темир Аргынбаевич менен Осмон Артыкбаев толугу менен тастыктап отурат, биз туура кылган экенбиз деп атабыз. Анан бири бирибизге асылбай эле коелучу, ишти кылайлы. Бириңиздер асылбагыла, иш кылайлы. Үчүнчү микрофон. Азыр мына коллегалар айтып жатат, мындай справка болгон эмес деп. Мындай справка болгон, мындан күчтүү дагы справка болгон. Ошол депутаттык комиссиянын справкасы мындан дагы күчтүү эле, аргументтери дагы жетерлик эле болгон. Эмне үчүн качып жатабыз? Мына ушул фактынын өзү, биз Садыр Жапаровду мына бул жерге камсыз кылбай жаткандыгыбыздын өзү көрсөтүп жатат. Биз бир тарапка, бир багытка бурулуп калдык дегенди эме кылып жатат. Ошол справкага кирбей калган сөздөрүм бар эле деген аргументтин негизинде эле алып келели. Асылбек Шарипович, добушка коюп бериңиз. Добуш койбойм, мен сизге айттым азыр. Чечим, соттун чечимдерин силерге таратып берем азыр. Таратып берем. Мен сотту алып кел деп айта албайм. Соттун ишине кирише албайм. Рахмат. Экинчи микрофон. Урматтуу төрага, урматтуу коллегалар, мен кечирим сурайм. Бул жерде бир топ сөздөр болуп атат, биз саясатка айландырбай, саясаты жок деп. Мунун баары саясат, урматтуу коллегалар. Биздин жүрүш турушубуз, ичкен тамагыбыз, баары саясат. Бүгүнкү караган маселенин тарыхын карасаңар, өтө орчундуу маселе. Кыргызстанда биринчи эл үчүн күйгөн премьер министр да өлтүрүлгөн ушул Кумтордун артынан. Ушул Кумтордун артынан жанакы биздин легендардуу парламент деген депутаттар таралып, эки баштуу парламент пайда болгон. Ушунун кесепетинен азыр үч депутатыбыз дагы отурат мунун түбүнөн. Мунун баары саясат. Анан кээ бир айтып атат, Мурадыл мырза абдан туура айтты, Жапаров Садыр мырза бул автор эмес, мен кошулат элем, бирок ал демилгечисинин бири, ушул созупту алып чыгып карайлык деген. Урматтуу коллегалар, биз аны өзүбүз ушул жерде шайлаганбыз, ушу депутаттык комиссиянын башында тургун деп. Ал өзү шайланган эмес, муну да эстеп коелук. Ушул жерден кылмышка жаза тартайлык дегендей депутаттар добушун берген эмес, муну да эстетип коеюн мен. Ошондуктан мына биринчи кыргыз тарыхында биринчи өкмөт элдин кызыкчылыгын колдоп. Ушул маселени кабыргасынан коюп алып чыгып атат. Биз азыр рахмат айтышыбыз керек, кандай жаман болбосун да, кемчиликтер мүмкүн бардыр. Биринчи талдап алып чыгып атат, өкмөт өзү туура эмес экен, зыян келтириптир деп. Биз буга баа беришибиз керек жакшылыгына. Ошондуктан мына жерде депутаттар айткан сөздө мен кошулуп, кээ бирлерине Жапаров ошо демилгечи катары, комитеттин жанакы комиссиянын төрагасы катары мүмкүн оппонент болуп, кээ бир айтылбаган нерсени айтып берер, чындыкка дагы жакшыраак, түзүрөөк, жакшыраак барарбыз деген 10 секунд бүтүңүз. Да ой менен, урматтуу коллегалар, алып келип чакырып койсок, эч нерсе болбойт. Биз аны деле угуп коелук, мүмкүн жакшы бир нерселерди айтып берер ал дагы. Ошондуктан бул жерде эч мындай башка нук жок да, бир гана. Рахмат. Азыр сотко биз тараптан жөнөтүлгөн каттарды, анан кийин фракциядан, менин тараптан дегендей, анын жооптору таратып атат сиздерге. Урматтуу Асылбек Шарипович, урматтуу коллегалар, мен иш сапарында жүрдүм эле, азыр келдим. Эртең менен радиодон угуп калдым. Мына Исмаил Исакович бир абдан жүйөлүү маселе көтөрүлдү эле. Бүгүн Кумтөр маселеси каралып атканда биз Садыр Жапаровду алып келүү боюнча ошол кандай чечилип атат? Анткени менин колума мына «Ууланган Кумтөр» деген китеп колума түштү. Ушуну мен толук окуп чыгып, бүгүнкү ушул талкууга, эгерде биз туура чечим кабыл алып, Кумтөрдү кыргыз элинин кызыкчылыгы үчүн, элдин пайдасына чечебиз десек, бир жактуу карабай, Садыр Жапаровдун бул жерге катышуусу абдан жүйөлүү. Ошол себептен мен жанагы Исмаил Исаковдун киргизген сунушу канчалык деңгээлде аткарылып атат, ошону мен сизден билейин дедим эле. Мен дагы сунуш киргизет элем. Садыр Жапаровго бүгүн күнөөлүү деп табыла элек, күнөөсү коюла элек, сотто бүт коюлган күнөөлөрдүн баардыгы ыдырап, чачырап атат. Ошон үчүн ушул Кумтөр маселесин көтөрүп атып, күнөөсүз ошол жака отуруп калды эле. Анан кийин чыгып алып, баарыбыз Кумтөрдүн тегерегинде сөз кылганыбыз, бул абийирдин астында дагы, ыймандын астында дагы, мыйзамдын астында дагы туура келбеген нерсе. Бир мезгилдерде дагы көтөрүлүп калат бул. Ошон үчүн биз аягына бүгүн точка коебуз десек, Садыр Жапаровду сөзсүз түрдө ушул жерге алып келишибиз керек. Суроо жооп мына башталып калды, биз Садыр Жапаровго да суроо беришибиз керек. Мен дагы ушул жерде тактап ала турган бир топ суроолорум бар. Ошол маалымат туурабы, ушул жерге туура кирдиби? Эгер туура кирсе, өкмөттүк комиссия канчалык деңгээлде ушунун үстүндө иш жүргүздү? Мага да кызык болуп атат, ушуну камсыз кылып бериңиз. Арнамыз Мамырова. Рахмат, урматтуу депутаттар. Мага дагы бир жолу суроо берилип калды Ата Журт фракциясынан кайрылуу болуп. Мен дагы төрага катары сотко жибергенмин. Соттун чечими мына сиздерге таратылды, бүгүнкү күндө таратылды. Ошонун негизинде азыр иштеп атабыз эми. Асылбек Шарипович, мен дагы бир жолу айтып коеюн. Сиз айттыңыз, соттун токтому, чечими келди деп. Кайрылууну сиз колго коюп, бүгүн Жогорку Кеңеш токтом кабыл алып, биз ошо соттон ошонун Садыр Жапаровдун ушул жерге келишин обеспечить биз талап кылышыбыз керек. Бүгүн Кумтөр маселесин ошол Садыр Жапаров көтөрүп чыккан жыйынтык менен бүгүнкү мамлекет өкмөттүк комиссиянын жыйынтыгынын кандай айырмасы бар? Эмне үчүн өкмөттүк комиссия түзүлдү? Садыр Жапаров кайсы жерин изилдебей койду? Ошонун баарын биз такташыбыз керек. Сиз ошону обеспечить этишин ушул жерден сиз талап кылышыңыз керек, болбосо палатага колго коюңуз. Мен дагы бир жолу кайталап коеюн: Садыр Жапаровдун күнөөсү бүгүн мойнуна коюла элек, ал эркинен ажырата элек, ал ушул Кумтөр үчүн отурат. Мен дагы бир жолу кайталап коеюн. Анан Кумтөрдү Садыр Жапаров алып чыкпаса, мен ачык эле айтып коеюн, өкмөттүк комиссия түзүлөт беле, түзүлбөйт беле, ким билет. Анан кийин ошол кишини ошол жака отургузуп коюп, анан бүгүн анын сыртынан биз ушул жерде Кумтөр маселесин карап атканыбыз уят нерсе болот. Мен өкмөттөн дагы айтып коеюн, өкмөттүн тиешелүү мына вице премьер отурат, обеспечить эткилегин, Садыр Жапаров келсин ушул жерге. Экинчи микрофон. Урматтуу депутаттар, колубуздан мына спикердин каты турат, сотко жөнөткөн соттун чечими турат. Биз соттун чечимине кийлигише албайбыз. Ага нааразы болгондор апелляция берсин анда жогорку сот органына, ошол аркылуу чечип келсин. Ким эле Садыр Жапаровдун пикирин уккусу келсе, камерага барсын, депутаттарды киргизет. Урматтуу Асылбек Шарипович, эми ошончо депутаттар суранды, добушка салып алып келип, мындай да. 3 жылдан бери иштеп аткан ушул бийлик Кумтөр менен кандай иштеди? Экологиясы ошончолук бузулду, бир да көңүл бурбады. 30 тонна эмес, 42 тонна алтын чыгып кетти 3 жылдын ичинде. Укмуштуудай нерселер болду. Анан бизде дагы недоверие бар өкмөттүн жыйынтыгын, ачыгын эле айталы. Мен жөндөн жөн айткан жокмун. Эртең Сариев менен Сатыбалдиевди кылмыш жолуна тартабыз деген күчтөр чыкса, я абсолютно удивляться не буду. Почему? Потому что бул жерде көп нерселер красиво айтылганы менен, на самом деле совсем башка подводный течениялер турат деп ачыгын айтып атам. Ошон үчүн Садыр Жапаровду алып келүү боюнча добушка коюп бериңиз. Мен ойлойм, депутаттар баары тең андай. Садыр Жапаров все равно тарыхта калды. Ошол көтөрүп чыкты, аягына дейин чыкты, эч ким менен соодалашкан жок, эч кимге мындай өзүнүн киндик каны төгүлгөн Ысык Көлдүн ыйыктыгын ошол жигит көрсөтө алды. Анан дагы кандай сөздөрдү айтышыбыз керек сизди ынандырыш үчүн, урматтуу Асылбек Шарипович, билбейм. Ушул бир добушка коюп берип коюңузчу. Үчүнчү жолу чыгып атасыз, кыска айтыңыз. Алтынчы микрофон. Асылбек Шарипович, колго коюп коюңуз, коомчулуктун астында кимдин ким экенин билсин. Садыр Жапаровду кээ бир менин коллегаларым уккусу келбесе, бүгүн коомчулук уккусу келип турат. Биз ушундай чыга калып жетим жүгүрүк болгонубуздун айынан 20 жылдан бери байлыгыбызга ээ болбой келдик. Садыр Жапаровду уккусу келбегендер залдан чыгып кетсин, ушул жерде стенограммага могул микрофон аркылуу сүйлөсүн. Коомчулукка керек болуп атат бүгүн. Колго коюп коюңуз. Эгер каршы болсо, коомчулук билсин, коомчулукка ачык болсун. Ардамыс Мамырова. Дош койбойм, мен сизге айттым. Азыр чечим, соттун чечимдерин силерге таратып берем, азыр таратып берем. Мен сотту алып кел деп айта албайм, соттун ишине кирише албайм. Рахмат. Ну, стенограмма үчүн айтып коелу. Анан кийин бир мындай маалымат бар да. Жана Садыр Жапаровду ушул жерге алып кел десе, элдин баары так секирип чычалады да. Бир моундай деген маалымат бар, Темир Аргынбаевич. 2011-жылы октябрь айында Туркияга жер титирөөгө гумпомощь жөнөтүлүп атыптыр. Ошол гумпомощь жөнөтүлүп атканда Кыргызстандан крупный суммадагы алтын чыгып кетип атат деген маалымат түшөт. Ошол маалыматты изилдөө үчүн биздин депутаттар кызыктар болуп калат. Аэропортко звонить этип, ошол жүк алып чыгып кетип атканда биздин да жүктөрүбүз бар эле, айтып койгула деп кабар беришет. Бирок кандайдыр бир Бүтүрүп коюңуз. Койсоңуз, бир эки үч депутат сүйлөшүп калышат. Ошонун негизиндеби, кандайдыр бир маалымат жетет дагы, ал жүк ошол күнү жөнөтүлбөй калат, самолетко толбой калды деп. Эртеси күнү дагы барат Садыр Жапаров, жок, толбой атат деп. Анан кийин ошол күнү түн ичинде ошол самолет Түркияга жөнөтүлөт. Эмнегедир Түркияга барып түшкөндө туура эмес конуп алып, түрктөрдүн токтоп турган самолетунун канатына тийип, кичине авариялык состоянияга туш келет. Бул жерден гуманитардык жардамды түшүргөнгө болбойт, бул аварияга учурап калды деп, ошол самолетту ангарга киргизип, самолеттун гаражына, биздин тил менен айтканда, ошол жүктөр түшүрүлүп кетет. Такталбаган маалыматка караганда, 3 тонна алтын чыгып кеткен деген маалымат бар. Ушул нерсени мына Кумтөр маселеси каралып, алтын маселесинин тегерегинде болуп аткандан кийин биз ушуну тактап, бул маалымат кандайча чыкты эле, ошол мезгилде Садыр Жапаровго ким айтты эле, кандайча кызыктар болуп калды эле деп айтып алайлы десек, макул болбой койдуңар. Мен маалымат үчүн, стенограмма үчүн айтып коеюн. Рахмат. Гүлдөш Аманбаевна, сиз берген маалымат бизде жок. Эгерде ушундай маалымат болсо, муну токтоосуз түрдө укук коргоо органдарына бериш керек. Эгерде мындай маалыматты бирөө катып отурса, мен ойлойм, бул өзүнчө эле Кыргызстан үчүн дагы абдан чоң зыян келтире турган нерсе да. Ошон үчүн токтоосуз түрдө бериш керек жазып туруп, и укук коргоо органдары бул боюнча иликтөө башташ керек. Асылбек Шарипович, Темир Аргынбаевич, азыр мен бир маалыматты айтсам, андай маалымат болсо белгилейт. Мен дагы билейин деп, ушул маалыматтын чын төгүнүн тактайын деп сурап атам. Ал үчүн Садыр Жапаровго барып сурагыла же Садыр Жапаровду ушул жерге алып келгиле, айтып берет. Ал каяктан укту, кандай маалымат чыкты? Жөндөн жөн эле маалымат шамалдай болуп эле көрүнгөн жерде учуп жүрө бербейт да, туурабы? Эмнеге негиздеп ошондой маалыматты укту, каяктан алды? Садыр Жапаровдон сурап, тактап койгула. Бул чоң маалымат, туура айтасыз, Темир Аргынбаевич. Муну деген такташ керек. Мен сизге айтып атам, Темир Аргынбаевич. Асылбек Шарипович болсо ушундай эле учуп эле шашып атат да, эптеп септеп эле, нары бери эле жумдап эсептеп. Шашпаңыз, Асылбек Шарипович, шашпаңыз. Тарых бул, жооп бере турган мезгил келет. 40 жылдан кийин да чыгып атат. Кылык жоруктун баардыгы. Ошон үчүн тактап койгондон эчтеке болбойт. Сизге ашыгы менен убакыт бердим эле караганда, ошон үчүн, а сиз дагы бер деп атасыз. Ошого айттым мен, болду деп эле.